Ошондуктан илгертен эле адамзат бул акылдын сезимдерге багынып калуусун, акылга сезимдердин, эмоциялардын командир болуп алуусу бул ката, атүгүл коркунучтуу экендигин билип, аны тарбиялаганга аракет кылышкан дейт. Демек, бул жерде Мухаммад Саид Рамазан Бутый тарбия деген бул эмне десе, тарбия дегенге жакшынакай аныктама берип жатат. Тарбия деген бул ошол акылга сезимдерди баш ийдирүү үчүн каражаттарды, себептерди колдонуу дейт. Сезимдерге акылды баш ийдирбей, акылдын соо саламат чыгарган туура чечимдерине сезимдерди, эмоцияларды багындырууга каражат, ортомчулук, себептерди.